Анча мынча кыздар эле бар, шайтан деп коет да. Окуучулук күндө деле балдар сүйүү болот да. Классындагы кыздарын сүйөт, башка класс кыздар сүйөт. Эми ошол убакта балдар жүрсүн, но бирок анчалык тереңге кирбеш керек. Тереңге болгондо акыркысы аборт кылып атпайсыңарбы? Мындай, мисалы үчүн илгери бар эмеспи, кат жөнөтүшүп, бир көз кысып коюп, ошону билгизип, ошондой болсо боло берсин. А уже нак чисто мындай жашоого уже момент келгенде план 18 жаштан өйдө болуш керек. Телефон аркылуу чакырышып, барышып, учкаш болуп атпайсыңарбы? Минишип. Мына азыр шаарда аябай жаман болуп баратат. Мисалы кээде балдарың менен эс алайын деп, конокторуң менен тиги парктарга чыксаң, мисалы тиги жармөк качып атат, бозогүл болсо кубалап барып минип, жанагы уй туат го, торпогун музоосун жалагандай эле ошондой ит акмага чыгып атат. Анын аркасы аборт болуп атат. Жүздөгөн, миңдеген кыздар сойку болуп жүрөт этеги келип. Тиги жармөк болсо качып, Москвада качып жүргөндөр бар, ушундай соттолуп аткандар бар. Эмне дейсиң ага? Мындайда азыр көбүнчө кыздар өзүнүн кандайдыр бир чеңгелде бир улуу кишилер менен жүрүшөт да. Бул эркектер айтарым, сиз турайсыз, каршы депчи. Кыздар бир какой-то повод ылдый түшүп калса эле, балдар ал моментте кармашат аябай. Мындай балдар айдап, балдар кыздардын башына айланып коет. Демек сиз кантип айлантып коет? Анча мынча кыздар эле бар, шайтан деп коет да мен.